Калапай жигит ата энесин укпайт, кийим кестеси жаман, жыртык же кийинбейт, жашоого кызыгуусу жок, монтип эле жүрөт, күн өткөрөт, телефон карайт, мындай эле жүрөт да. Анан бир күн көчөдө отурса, бир кыз өтүп кетсе, мындай карайт дагы, сразу любовь с первого взгляда дегенчи, баягы жигит сүйүп калат ал кызды. Сүйүп калат, биринчи жолу көрүп атат. Үйгө кирет дагы, эмне кылат? Сүйүүсү башталганда баягы жигит башкача болуп калат. Үйүнө кирет дагы, жасана баштайт, уже биринчи үстүнү көрө баштайт. Карайт дагы, үстүм кир турбайбы, жыртык кийимим барбы, ошондо байкайт, жакшы кийимин издей баштайт. Жигит жасанып чыгат дагы, баягы кызды издей баштайт. Анан кызды табат, таанышат, анан алар жүрөт. Жигит үйлөнгөнгө чейин, турмуш курганга чейин жана өзгөрдү да, чачын тарады, уже ата энесине эме кылып, кийим алды, эме кылды, жанакы кызга жагынайын деди. Анткени сүйүү аны өзгөрттү. Сиздин дагы бир эмоцияңыз болсо, жылыш болот. Эмоцияңыз болбосо, бир жашоого кызыгууңуз болсо же менин сабактарыма кызыгууңуз болсо, өзгөрүү болбойт.